Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрөрмандары! Мына ушинтип жаз келип, туугандар, кочкорлордун жүндөрүн сапырылып түшкөнүнө карабай кыркып таштадык. Бул кочкордун кыркыла элек мезгилиндеги видеону ушул видеонун аягына кошуп коебуз. Кочкор алты тиш болуп атат, өтө мыкты, өтө жоон кочкор, таза кандуу афган, туугандар. Азыртан кочкор сезонго, куут сезонго даярданып, арзан издеп алып коет деген дагы туугандар бар. Мына ушул кочкорду сиздерге сунуштайбыз, туугандар. Бул кочкордун баасын 150 000 сом деп сурап жатабыз. Бою 97, 98 уровеньге чыгат, туугандар. Аябагандай жоон, видеого анча чыкпады, бирок өтө мыкты, өтө сындуу кочкор, туугандар. Козуну мыкты берет. Мына ушундай, туугандар. Кимге жаккан болсо, тез арада биз менен байланышыңыздар, баасын келишебиз, жеткирип берүү уюштурабыз.